Азыркы күндө намаз окуп, мачитке жүргөн бир туугандарыбыз сен өзбек, сен уйгур, сен башка деп улутчулдук кылганын көрөбүз. Алар мусулман болуп эсептелеби дейт. Ал куфру дунал куфри деген сөз бар. Бул деген сөз күфүр, капыр деген сөздүн баардыгы эле бирдей эмес. Кээ бир күфүр, күфүрлүк адамды ыймандан чыгарат, кээ бирлер ыймандан чыгарат, бирок күнөөкөр кылат. Мисалы үчүн, Курани Каримде кимде ким Курани Карим менен амал кылбаса, алар капырлар деген аят бар. Анын мааниси, кимде ким Курани Каримге амал кылбаса, өкүм кылбаса, ошол Куран жарабайт деген этикат менен булар капыр болот. Бирок амал кылган колунан келбей аткан болсо, илими жок болуп, шалаакылык кылып, бирок Курандын хак экенине ыйман келтирсе, муну капыр деп айта албайбыз. Мисалы үчүн, бир адам намаз окубай койсо эле капыр деп айта албайбыз. Намазды парз эмес деп айтканда гана капырга чыгарабыз. Ошондой маселе. Ошон үчүн кээ бир пайгамбарыбыз бул күфүр, ол күфүр деп айткан сөздөрүн ошону аалымдар кантип түшүндүргөн, башка хадистер түшүнгөнү дейбиз да. Ошон үчүн кимде ким улутчулдукка бөлүнсө, бизден эмес дегенди дароо эле капыр деп айтпайбыз, ал фасык деп айтабыз, ал күнөөкөр пенде. Ошентип улутка бөлүп, сен мындай улуттансың деп айтып, ошол себептен аны жаман көрүп же өзү башка улут болгончо өзүн жакшы көрө турган болсо, бул адам ушундай кете берсе, анда күфүрчүлүккө тагдыры барып такалат деген маани.